5 жаштан көп, уақыт жоқ. Ал эми биз жетекчилер менен жерине маектешебиз. Ошо планды аткарышы менен карап атабыз. Депти басканда көрдүңүз бияқта депон немеси тиги начальниктин баардын телефон баардын жазып турат да бияктачы. Ошо жака прямой чалат, чалып туруп айтат да. Мына сиздин жолуңарда ушунда неме жатат депчи. Жол белгилерине аябай уже биздин мамлекетибиз ушунда муктаж болот да. Жактан болсо ошо карап чыгат да. Ошол жерден немеге сапатка жооп береби, жооп бербейби депчи. Эне ата балдарым болсо алып турлу ошо жоопкерчилигинен качып эле тиги садикке берип коет, ошондон воспитательди тарбияласын деп. А сиз кандай тарбиялап атам деп ойлойсуз балдарыңызды өзүңүз? Урматтуу царь и бог болчу да жактачы. Сейчас он инспектор да. Өлкөнүн кан тамырындай болгон кыйма чийме жолдор бул экономикабыздын гана эмес, бүтүндөй жашоо турмушубуздун негизи. Жол инфраструктурасынын өнүгүшү бул өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүшүнүн негизги фактору болуп саналат. Кыргызстанда көп жылдардан бери начар абалга келип, аң чүнөк болгон жолдор жана бул тармактагы тамырлаган коррупция элдин көкөйүнө көк таштай тийген маселе. Бирок соңку жылдары бийлик башчылары бул тармакка өзгөчө көңүл буруп жатканы белгилүү. Бирок азыр эмне өзгөрдү, эмне алгылыктуу иштер жасалууда жана ошол эле учурда эмне көйгөйлөр бар сиздер менен бирге көрөлү деп атабыз. Сиз көрүп жаткан LTR каналы жана жетекчи менен жеринде программасы. Бул жолу биз өлкөнүн транспорт жана коммуникациялар министри Тилек Текебаевка келдик. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Уруксатпы? Атаңыз менен? Жакшысызбы? Ден сооңуз жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Көптөн күткөн интервью. Жыл аяктап бара жатат. Сиздер дагы ушул ишиңиздердин жыйынтыгын чыгарып атсаңыздар керек. Негизи эми сиздердин министрликке бир канча тармактуу десек болот. Анын ичинен мен ушул жолдордон баштайын деп атам. Өткөндө маалымат жыйынында айттыңыз, быйыл асфальттоо иштери ашыгы менен аткарылды деп. Ошондо өлкө боюнча канча чакырым жолду асфальттаганга, канчасын оңдоп түзөгөнгө жетиштиңиздер? Алгач ушул тууралуу маалымат берсеңиз. Рахмат, бул эми жакшы, аябай жакшы суроо болду. Биз болсо ошо жылдын башында пландап атканда былтыр болсо 400 ашык километр жолду салганбыз. Быйыл болсо ошо 600 ашыгыраак жол салууну пландаганбыз. Азыр болсо мына азыркы тапта болсо 660 километр жол басып атабыз. Бул болсо ошо планды ашыгы менен аткарып атабыз да. Бунун ичинде болсо жана ошол грипп деп коет бизде группа реализации инвест проектов деп ошонун арасынан 100 ашык 172 километрге жеткенде болуп атабыз. Калганыбыз болсо тиги 400-500 километрге жакын асфальтты кыргыз автожолду өзүбүз күчүбүз менен салып атабыз да. Эми бул болсо ошол өзүбүздүн койгон талаптарыбызды, өзүбүзгө койгон ошо максаттарыбызды ишин толугу менен аткарып атабыз. Буюрса мындан дагы келечекте болсо дагы ошо битумдарды азыр алып эртерээк алып битумдардын келишимдерин азыртан уже түзүп дагы буюрса мына тиги биздин цадырлоо кожоочуна өкмөт тараптан ушундай тапшырма берди эле битумду эртерээк алып дагы техниканы дагы алганга деп ушу буюрса ошол иштер жүрүп атат. Уже битум болсо ошо коммерческий предложение банктен алдык, алып алып азыр буюрса ошонусун кайсынысы эң наименьший баа менен конкурстун жайкалуу же кандай болот ушу азыркы мыйзамга ылайык ушу эрежеси менен жүргүзүп туруп буюрса битумду алабыз да. Ошондой эле техниканы болсо келерки жылга алганга азыр ошо келишимдерди түзүп атабыз да. Буюрса мындан дагы ошол быйыл болсо 660 чакырым жол салсак келерки жылда буюрса ошо пландап жатабыз дагы мындан көбүрөөк салганга депчи. Жана Садыр Нургожоевич айтпадыбы, ар бир айылда ар бир жолдун баардын ушундай асфальт болсун деп. Анан анысы кандай да түшүнүп атам, 660 чакырым деп салган менен мына 30 жылдан бери асфальт салынып келеаткан менен мынчалык көп чакырым жолдор салынбагандыктан
Азыр ушу мамлекетибиздин баарын ушуна көйгө жаранып турат. Бир жерин салсаң, бир жерлер калып калып дегендей. Анан буюрса ошо элибизде ошо сабырлык менен күчүнө күттүрсө, буюрса толук кандуу ошо асфальттын маанытын салып берип, болгон жер маанытын салып берип, көйгөлү жолдор менен салып бергенбиз, ушу даярбыз да. Президенттин тап берген тапшырмасын аткарганга даярбыз. Көбүнесе кайсы аймактарда жасалды жолдор же бардык эле бирдейби? Бардыгында эле бирдей болду, тиги эмеси жолдору, тиги эмесинде өзүнчө пландар коюлган. Айта кетсем болсо, мына немеде Чүйдө болсо 121 км асфальттан 153 км бул титул менен эме болуп калды биздики жалпысынан ошо 53, 29, 14 деп ушундай бул ГКУ менен титул деп биздики бөлүнөт. Ошол себептен мына баарын эле аймактарда жакшы жүрдү ба. Нарында болсо кичине эртерээк суук кирип кетип, анан баягы биз да салганга салып, анан сапатына дагы карашыбыз керек да. Ошол себептен баягы суук толгон аймактардан ошол жерлер кичине эме болуп калды. Тиги эртерээк асфальт сала турган иштерибиз токтой түштү да. Сиз айтпадыңызбы жогоруда дагы биз кийинки жыл мындан көбүрөөк жасаган аракет кылабыз депчи. Азыр өлкө аймагында ушундай өтө начар абалда деген жолдор көппү дагы деле? Жок, мен ошо жогоруда айтып кетпедимби? 30 жылдан бери ушундай азыр-азырдан эле деген жол салынып атат эле. Ошон үчүн мындай жолдор аябай көп экен. Ошо мен өзүм да ошо ар бир областка чыгып, ар бир регионго чыгып жана ошол келерки жылдарга киргизип аткан бизге ошо титулдан госкоположениен деп коет. Ошол жерлерге киргизип аткан жолдорду өз көзүм менен көргөнгө аракет кылып, өз көзүм менен кирип ушундай кылып атам да. Ал жерден болсо ошол аябай начар жолдорду баарын тең киргизип атабыз. Кээ бир жерлер болот экен, асфальттар кичине более менее болгондордон анын үстүнө эле кайраба, тиги ошонун үстүнө салганга аракет кылып, андайларды токтотуп, баягы аябай начар жерлерди салганга аракет кылып атабыз да биринчи. Анан ошо президентибиз биздики урматтуу Садыр Нургожо ушу тапшырма берген 3 километрден жогору депчи. Себеп дегенде жанагы 1 километр, 500 километр, 500 метр болуп калгандарга аларга биз жанагы переброска, мобилизация техника болгондо эле ошол жака эле бир топ акчалар сарпталып кетет да. Ал жерге барып алып аяктан болсо биздин ошо рабочийлер жайгашканга базасын табыш керек. Анан ошондой эле биздики болсо билесиңер деген жол салганга көптөгөн техникалар керек болот. Ал техникалардын маанытын алып барып аяктан жайгаштырып кайра батарея 2 күн ичинде бүтүргөнөн кайра алып кеткенде бизге ошол жактан дагы эме болуп калат да, тиги мобилизациясына бир топ акча кетип калат. Ошол себептен болсо мына биз болушунча чоң чоң жолдорду алып атабыз. Президент ошо айткандай азыр болсо ошо стратегический важный жолдор депчи, мындай чоң чоң аймактарды бириктирген жана чоң чоң айыл өкмөттөрдү бириктирген ушундай жолдор бар го, ошондой жолдорду баарын тең ошо тез арада ушундай жолдорду жасайлык деп, андан кийин ошо акыркы жана аз болгон үй ал аз немеле санында болгон айылдарга ушул жолдор майда жолдорго киришелик деп. Ушул жол тармагын реформалоонун алкагында кыргыз авто жол ишканасы түзүлгөн э, бир эки жылдай болуп калды окшойт менимче. Мындан эмне өзгөрдү, эмне натыйжа болду? Эми жана президентибиздин тапшырмасы ошол болчу да, кыргыз авто жол дегенди салып, ошо кыргыз авто жол деген жана бизде ири компаниялар салып атпайбы, инвест проект боюнча Чайнар болот, Лонхай дегендер, Сина Гидро дегендер ушундай жана чоң международный проекттерди салып аткан. Ошондой деңгээлге жетебиз дегендей тапшырма берилген. Буюрса ошол жана өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле бул Ош Баткен Разаков ба Нокат жолун, ошол болсо бул международный жол деп эсептелет. Бул болсо өзү ошо 48 чакырымдан тура турган жол. Анан өзүңөргө белгилүү болгондой ошо Жайка менен мурунтан бери ошо келишимдер келишип эле ошо 2015 жылдан бери эле ошондон бери эле салабыз, алар ошо акча беребиз деп коюп эле ар Япон мамлекети аябай кылдаттык менен карап, аякта болсо ар бир немени карай берет экен. Ошол себептен болсо ушул убакка чейин чоюлуп келди да. 2020 жылы болсо ошо ковид болуп калып, ошол менен анысын токтоп калды. Андан кийин болсо ошо японистер менен сүйлөшүп кайра ишти баштайлык деп атсак, алардыкы степ программасы менен, степ программа деп коет экен, ал 30% болсо ошол тиги Чайканын немеси болуш керек экен да. Анан алар болсо ошо Украина жактан алып келебиз дегендей немеси ушундай экен иши, иш чарасы. Япония, Украина менен тиги Россиянын өкүмкү кичине спецоперациясы болуп, ал себептен да токтоп калды. Ошол себептен болсо биз алар менен да сүйлөшүп, ошо биздин жеке ата мекендик компаниялар ошо жол салганга деп, анан ал сүйлөшүүлөр болсо буюрса жүрүп алар ошо уруксатын берип, анан ошолор бизге да толук кандуу уруксатын бериле. Анан ал себептен болсо ошол алар менен дагы күтө турсак дагы чөлүп кетчүдө. Ошол Нокат деген жолдун болсо ошо жакшылап карап, кайсы аябай начар жерлерин тең ошо аныктап чыккыла, ошол жерин болсо сала берелик деп. Ошол жерди аныктап чыкканда ошол жактан болсо мен өзүм барып ошол жердин депутаттары менен барып, ошол жердин жергиликтүү бийлик губернатору, акимдер болуп катышып да ошо
ошо эл менен барып ошо аныктагыбыз. Аныктаганда ошо 13 километр жолу болуп чыккан. Ошо 13 километр аябай начар акыл болчу. Ошо жолун болсо ошо өз күчүбүз менен кыргыз автожол күчүбүз өзүбүз салдык ошондон. Ошо Минтранспорт болсо ошону айтпайм, бул международный жолдор болсо ошону салып көрбөйлү биз ба. Средний ремонт менен эле жүрүп турбуз. Мында капитальный болсо буюса салдык. Салгандан кийин ошол жактан болсо жанагы тап менен берген, сроктор берген, ошол сроктордун баарына ылайык кылып салдык буюса. Ошонтоп биз Минтранспорттун болсо даражасында ошо бийиктетип алдык буюса. Азыр ошол башка международный проектилерге катышсак да уже ошондой деңгээлге келе атабыз. Ошонтоп буюса ошо Ош Ноокат жолу болсо бул полный неме менен проект менен салынып келип атат. Аякта ошо туурасы 7 метр эменикетиги проект боюнча. Ошонусун аз аякта ирригациясы да болот, освещениясы да болот буюса ал иштин баарын жүрүп атат. Мына кечээ мен өзүм Субботовский сенде ошо Ошто жүрүп ошо жактын баарын көрүп келдим. Аяктан азыр ошо тапшырманы бердим буюса. Ошол экинчи слою болсо мына жазында күн жылыр менен баштайбыз аяктан. Ал жерге да ошо өзүбүздүн да жанында жана 265 техниканы алыптканда ошо бир завод асфальто бетон заводун алганбыз. Ошону болсо ошо Ош областына ошо жака койдук буюса. Ал жерден буюса ошо коюп асфальттын баарын алып ошо жактан баса баштайбыз да келерки жылда. Ошондой эле өзгөргө белгилүү болгондой эле Балыкчы, Барскон, Каракол деген көлдүн түндүк тарабы. Бул болсо баягы ошо президентибиз болсо ошо биздин ата мекендик компанияларга ошо басым кылып ошо ата мекендик компаниялар салат деп ушундай тапшырма берген. Ошол жактан болсо бир ошол нолдон баштап, ноль деген километрден баштап 141 километрге чейин аныктап, ошону эки жерде эки компания берген да. 70-70ден бөлүп алып туруп. Ошондо болсо биринчи компаниясы болсо ошо кыргыз жол курулуш деген алып нолдон баштап 71ге чейин деп ошо сала баштаган. Анан экинчи компания болсо ошо Алекстрой деген болсо алар болсо ошол кичине немеси иши жакшы жүрүшпөйт да алардын. Анан ошол жакта болсо тигип биздин президентибиздин тапшырма берип ошол жолду болсо өзгөн салгыла дегендей Минтранспортка тапшырма берип атат. Баягы өзүңөр билесиңер ушу жайында барып алып световой дин колдонбойсуңбу деп ошол биз ошол жана ал компанияларга ошо айтканбыз ошентип. Биздики строительный сезондо ошондой да күн эрте чыкканда эрте баштап кечке чейин иштеп ошол малдарды иштеп алганда биздики учеттор жакшы жүрөт. Кийин болсо ошол иштеткиле немесин күндөрүн кийин ошол отпуск болобу же кандай отгул болобу ошентип алып беребиз да негизи. Анан ошол аркы 70 километрин болсо кайра үчкө бөлүп эми буюса ошонун үчтөн бир бөлүгүн ошо Минтранспорт кайра алып атабыз. Ал жолду да буюрса сала баштасак биздин ошо даражабыз дагы бийиктейт. Буюрса ошо толук камдуу ушундай жана грипп деген ошо инвест проектлер бар деп биз ошо катышканга дайындалып атабыз да. Буюрса ошо көл тарабында болсо ошол жолдорду жакшы иштер жүргүзүп азыр болсо кыргыз жол курулуш деген жакшы иштин баарын салып барабат. Ошо Алекстрой деген мына быйыл болсо ошо 7 километр салды. Анан азыр да ошо жактын баарын буюрса акча маселесин баарын сүйлөшүп азыр чечип алыптыр буюрса келерки жылы баштайбыз да. Ошол реформанын алкагында мындан башка дагы эмне жасай алдыңыздар бул тармакта? Эми ошол максат да ошо болчу да жолдорду өзүбүз салабыз эле депчи. Анан ошондой деңгээлге жетип келе атабыз, ушул даражасын бийиктетип келе атабыз да буюрса. Анан бул болсо ошо өзүңүзгө белгилүү болгондой мына былтыр ошо ачылган кыргыз автожол деп. Кыргыз автожол деп быйыл болсо ошо ушул менен иштедик. Эми аз дагы ошо реформаны болсо улам улам менен келгенден кийин эле сразу реформа кылбайбы ошо бир жыл анализдедик. Эми буюрса дагы ошол жактан кайсы жерде жакшы болду, кайсы жеринде мүчүрүштөр болду, кайсы жеринде жетишпейт деп азыр ошол боюнча толук анализ жүргүзүп атабыз. Дагы ошол буюрса подкорректировка кылабыз дагы ошентип буюрса толук камдуу иш алып барабыз да. Жолдордун сапаты анан жанагы сиз айткан ошол кыргыз автожолду мындай эл аралык деңгээлге чыгарабыз деп атпайсызбы? Бул үчүн техникалык база эң негизги масала. Ооба, ошол да жанагы биз 2022 жылы ошо жаңы келгенде ошол жактан алганбыз техника, 32 техника алганбыз. Анан ошо былтыр болсо өзүңүзгө белгилүү болгондой 265 даана техника алдык. Ошо менен 300дөй техника болуп атабы. Анан азыр болсо ошо 453 техника буюрса ошо пландап жатабыз. Алардын баарын тең алып алсак буюрса ошо Минтранспорт толук камдуу иштей баштайт да. Ошол жактан болсо мурунку ошо дейбуларыбыз болсо биздики көбүнчөсү ошо жол салмак менен эле алектенип калыптыр. Аякта болсо бизде дейбу болгондон кийин аяктан эксплуатациясы дагы болот негизи эле ошо эксплуатациясына дагы ошо быйыл дагы көңүл буруп келерки жылы анысына дагы жакшылап көңүл бурулат деп атабыз. Өзүңүз айтып кеткен, жогоруда айтып кеткендей ошо сапаты деп атпайсызбы? Ошо сапатын салганын салдык. Анан ошондон салгандан кийин ошол сапатына да аябай жакшы көңүл бурушубуз керек да. Себептен
бул болсо ошо мамлекеттин акчасы болгондон кийин, ошол салгандан кийин ошол жол дурус болсо көп жылга чейин, узак мөөнөткө чейин ошо кызмат кылышыбыз керек да бизге чейин. Ошол себептен болсо жана кромкалар болуп калат, ошо обочиналар баардыгын ошо эмеден жакшылап замок менен ошо бекитип ошондой иштин баардыгын ошо буюрса жүргүзүп атабыз аяктан. Ошентип алып эксплуатациясы жагынан дагы жакшы иш алып барабыз да. Анан ушундай эле тиги биз болсо ошол жанагы дорожный знактарды коет жол белгилерин ошонун баардыгын сатып алыш керек. Ошо келгенден кийин бияктан ошо биздин ПИЦ деген бар, өндүрүштүк инновациялык борбор деген, ошол жактан болсо ошонун базасын ошону алкагандай болсо жанагы эме ачканбыз, цех ачканбыз жана мындай эле ошо жол белгилерин өзүбүз чыгара баштадык да. Өзүңөр көрүп атсаңар керек ошо Кыргызстанда жакшы знактын баардыгын алмашып келатат да. Анан ошондой эле тиги жана сапаты деп аткандан кийин ошол сапатына да биз аябай көңүл буруп ошо жакта бизде лаборатория деп лабораторияларыбыз бар эле, ошо лабораториябызды аккредитациядан өткөзүп ошо мамлекеттик деңгээлде депчи аккредитацияны өзүбүз өткөзүп алсак ошол жактан баардын сапатын выездной лабораториялар болуп турат. Ошол жакта лабораторияларда ошо битумдун сапатын текшергенге, шагылдардын качествосун текшергенге, салган асфальтыбыздын качествосун текшергенге ушундай толук камдуу болот буюрса. Анан тиги бул өзүңүз айтып кеткендей эле тиги немеде Минтранс болуп аткандан кийин бул болсо только жол эле эмес, андан башка дагы тиги немеси бар, тиги биздики ошо авто жүргүнчүлөрдүн дагы немеси боюнча иштер жүрүп турат. Ошондой эле биз 41 мамлекет менен азыр иш жүргүзүп атабыз. 41 мамлекет менен ошо безразличный система деп коет, эмне дозволдор деп коет тияктан, двусторонние соглашениялар боюнча деп. Ошо бизге болсо жанагы квота паритетин основа боюнча биз 50 000 менен алганбыз жылда. 50 000 болсо кандай, биз алардын машинесин бизге жүргүзгөнгө уруксат беребиз, биз алардыкына уруксат беребиз депчи ушундай. Анан азыр болсо ошол аяк жаңкытуу болсо переговорлорубузду баардыгын жүргүзүп ошондой двусторонний соглашениянын баардыгын ошо инвентаризация кылып чыгып кайсы жерде эмне жүрүштөр бар экен деп, кандай ошо биз эми 93-95 жылы түзүлгөн соглашениялар да, ошонун баардыгын ошо тапшырма берип ошо кайсы жерден кандай немелерибиз бар экен, биз болсо эми азыр өнүккөндүн үстүндө болушубуз керек да деп, шарттарыбыздын баардыгын, мурунку шарттар кандай эле, азыркы шарттар кандай эле деп, ошо шарттарыбыздын баардыгын жакшыртканга деп ошону тапшырма бергенбиз. Ошентип буюрса ошол шарттарыбыздын баардыгын азыр оңдоп түзөп ошон үчүн чет жака чыгып атабыз. Аяктан чет жака чыгып мурун болсо ошо 50 000 дозвол бизге уруксат берилсе, азыр ошо сүйлөшүүлөрдүн негизинде дагы 50 000 ашыгыраак алдык да. Ошо менен 100 000 дозволду алып буюрса ушундай иштештик да буюрса. Мурун болсо ошо Минтранста десе эле дозвол боюнча эле коррупция деп эле көп сөздүн баары келип берчү эле. Азыр ошо дозволдун баардыгын биз болсо ачыкка чыгарып өзүбүздүн ошо сайтыбызга кирип, ал сайт болсо баарын көрүп турат, каякка кандай, ким кайсы компания канча алган деп. Азыр болсо ошо электронный заявкалар баардыгын ошо бердик буюрса, электронный заявка менен ошо жактан ала баштайт, бияктан уже биз жака келип эле ошо эмеден тиги документтин баардыгын ошо компьютердөн деле берсе, ошо жактан баарына ылайык келсе ушундай берет да. Бул эми коррупцияга ушундай баягы контактыны азайтканга аракет кылып атабыз да. Жогоруда эле улам айтып атабыз сапатына деп. Сапатын сактап калыш үчүн эмне кылышыбыз керек? Жанагындай жолдун боюнда ошо жанагы кромкалардын баарын жаап ушундай эме суулар аралашып кетпесин деп. Ошондой эле жанагы оор жүк ташыган машинелер менен ошолор менен дагы ошо күрөшүп, былтыр болсо ошо 6 000 000 сомго чейин штраф салынса, быйыл ошо 26 000 000 сомго чейин 11 айда салынды да. Азыр болсо ошол ар бир постко чыккандан кийин ошо жактын баардын формаларын баардыгын алмаштырып, ар бирөөнүн ушундай аттестациясын өткөзүп, ошо жакшы билимдердин иштеп аткан өзүбүздүн ишкерлерибиздин билимдин ошо билим жагын жогорулатып атабыз. Ошондо кайсы статья менен иштеш керек, кайсы неме менен иштеш керек деп буюрса, балдарыбыздын баардыгын ошо аттестациядан өткөн балдарды катырып атабыз. Жакшы жанагы коррупция менен шектелгендер деле тияктан ушундай имиш болуп угулса эле ошолорду мынтип жумуштан алып атабыз. Өткөндө болсо ошо жактан бир эме болду эле тиги балдар ошо акча алып атат деп, ошол посттун баардын эме кылып туруп түшүнүктөрүн алып атып ошол балдарды сразу алмаштырып, бизде коррупция менен коррупцияга акча алам деп иштеген балдардын баардыгын ошо жумуштан кетирип атабыз да алардын ичине. Анан ушинтип алып аяк жактан да ошол ишибиз буюрса жакшы жүрүп атат. Ошондой эле биздики келерки жыл болсо ошо автовокзалдар боюнча жакшы иштин баардыгын алып барабыз деп дайындап турабыз. Ошол биз жанагы жолдор КФКЖ дегенде эле ошо жактан электронный обеличивание деп коет да. Үйдө отуруп эле ошо жактан билетке заказ берсеңиз болот. Ошол автобус кандай автобус кетет экен, ошо автобус болсо тиги медицинский освидетельствоно жанагы медосмотрдон өттүбү, ошондой эле тиги контрольный механиктин эмесинен өттүбү, тиги машиненин состояниясы кандай экен деп буюрса ошол тиги биздин сайттан эле карап ушуну алып турасыңар да, буюрса кайсы орунду алабыз деп. Ошондой эле бул болсо тиги автобустун ичинде болот, анан жанагы ЖД-ныкында ушундай электронный обеличивание киргизип атабыз да.
Анан ошол Сосновка, Каракөл деген постобузду өзгөрүп билесең, ошо туннелден өтө турганда биз ошо жактан ар бир жананыбыз болсо ошо акча төлөп кетчиле. Ошо жананыбыз акча төлөп атканда мурун болсо ошол 45 сомдон деп төлөгөндө бул болсо 45 сом деген аз жок экен. Ошо жакка майда кайра сдача кайрып бериш керек экен. Ошол себептен контакт болот атканда, контакт болгон жерден эле кайра коррупция болуп кетет. Ошол себептен болсо мына биз азыр эмне кылдык деги, ошонусун 45 сом дегендерди ошо толук кылып 50 сомдук кылдык. Кээ бир жерлерин азайттык, кээ бир жерлерин мындай асмастан ушундай толук круглый цифра кылып ушундай эме кылдык да. Себептен жана банкомат принимать кеткендей кылыпчы. Ошондой азыр ишти жүргүздүк, бирсе ошол токтомубуз болсо мына кол коюлду. Жана бараткандан QR код менен өзүңүздөр көрүп атпайсыңар, чет мамлекетке бараткандан эле бара тиги жактан киши жок эле постор турат. Ошо бараткан эле тиги QR код менен коюп койсоң QR код ачылып кетип ушундай кетип атпайбы? Ошондой иш алып баратабыз бирсе. Жылына аяна чейин деп атабыз, эми жылына аяна чейин кичине жетишпей калсак, бирок аркы жылдын башы менен буюрса ошол иш келип калат да. Ушундай ошондой иштерди жүргүзүп атабыз буюрса. Андан сырткары ошол биз жакшы проекттерим бар, жаңы проекттерди кандай жолдору болсо деп ушу биздин астыбызда ошо Кыргыздор транспроект деген ишканабыз бар. Алар болсо ошол проекттердин баарын даярдап беришет. Ошол проекттердин баарын ошо кандай жаңы жолдор салсак кандай болот экен деп. Азыр эми өзүңүздөр билесиңер, ошо платный дорога деп көп мамлекеттерде иштеп атат. Платный дорога болгону ошо жолдун болсо ошо сапаты да жогорулайт экен негизи эле. Ошондой иштерди азыр жүргүзүп атабыз буюрса. Эми капельное орошение боюнча ошолор боюнча кайсы стадияда экен? Если ошол болсо тапшырманы болсо карап чыккыла, протоколду берилген, силер аткарбачы болсо деп айтты, эмнеге КДТПга чара колдонгондой болду да. Биз болсо тияктын баягы маатты жаап кычакты суун бар каптап кетти, талкынат да сол болсо. Ошол болсо давай эмне кылат тияктан ким карап чыккыла? Эмне себептен каяктан мүчүлүштөр болот да? Мына бул болсо биз мындай цифровая карта автомобиль дорог ЦКАТ деп чыгарганбыз. Мындай карта вообще жок болчу да, такыр орто түмөндө вообще жок болчу да. Анан бул болсо тетиги зданиялар турбайбы, караларчы? Бул болсо ошо дептер да. Бизде ошо немеде Кыргызстанда 57 деп бар да. Мына бул болсо жашыл. Жашыл болсо международный жолдор да. Бул ушул депке кайсы жолдор карайт? Кызыл болсо бул государственный жолдор да. А жана көгү биякта көгү жок экен, ал местный жолдор да. Бул эмнеге жасаганбыз? Бул болсо баягы элдер келатып бул жактан кетип баратса бир кандай препятствие болуп калсачы? Ошондо болсо эл келип туруп көрүп бул жактан ошол жана бул картаны ача калса кайсы деп экен деп билет. Депти басканда көрдүңүз бул жакта деп 10 немеси тиги начальниктин баары тең телефон баары тең жазып турат да бияктачы. Ошол жака прямой чалат, чалып туруп айтат да. Мына силердин жолуңар да ушундай неме жатат депчи. Кийинкиси ачыбы? Бул жарандар үчүн. Жарандарга мына бул жактан жолдор gov kg деп мына сайтыбыз бар бияктан. Бияктан болсо элдин баары эле кирип жатат да бияктачы. Бул болсо перевальный участке да. Перевальный участка болсо ошо мына ар бир Кыргызстанда мамлекетибизде болгон перевалдар да. Бул ушуну бассаңыз, мына бассаңыз, биякта онлайн режимде болсо температурасы көрүнүп турат. Перевалдар, кээ бир перевалдар, Сары Кыр дегендер перевалдар бар, дагы башка перевалдар бар. Аяктан ошондо жана Сонкөлгө молдон белдеген перевалдар бар. Аякта ошо приказ менен жаап коюшат да. Ошол жактан бияктан карап аласыз, жабык экен депчи. Анан буюрса ошо келечекте болсо ушу перевалдарга болсо мына мен орун басарыма тапшырма бергем. Ушул жака камераларды койдурат деп атабыз да. Камера коюп ошо элдер ушул жактан көрүп баратканда камералар жолдун акыбалы кандай экенин көрүп турат буюрса. Бул болсо ошо биздин жана техникаларыбыз бар да, Минтранста болгон техникаларыбыз бар да. Ошону болсо болушунча тең немелерди орноштуруп атабыз да, тиги навигацияларды, GPS-тердичи. Бул болсо машине каякта жүргөнү ошо баардын көрүнөт да мына. Басаңыз, мына бул машине болсо көрдүңүз кетип баратат да, 16 км час менен кетип баратат да. Машинанын сүрөтү да ачат, аяктан за каким водителем экенин баардын чыгат бияктан ушу онлайн да. Буюрса ошол мен бияктан ошо тапшырма берип атам, булардын болсо тиги эмеси да кетип баратканда канча солярка расход кылат, соляркасынан бери буюрса ушуну толук мына бүт техника бар деп бияка киргиздик. Ремонт кылып аткандардын баарын ба? Мисалы жол жасап аткан болсо. Алардыкы да бар, эки жака кетпей калгандын баарынан көзөмөлдөп турабыз. Бул ошо айтпаймынбы, бул картаны болсо биз элге да жасап бере атпайбызбы негизи элечи? Бул болсо сиз кетип баратсаңыз, например, кайсы жерде жакын жерде больница бар экен, кайсы жерде тиги ФАП бар экен, ошонун баары тең биякта көрүнүп турат. Жана мен автовокзалдарда айттым го, электронный билет жоюн депчи, мына буюрса ошол жака кирип туруп ошол жактан жана билеттерди заказ кылып ушул жерден карайсыңар да. Ошо автовокзалдын баары тең турат бияктан. Бул болсо экинчиси болсо АЗС деп турат.
АЗС-ті болса киргиздик, мына болгон заправка бар тең Кыргызстандын ичинде заправкаларды киргиздик. Анан буюрса ошо жактан неме болот атабыз? Иштетип чыгарып атабыз. Баалардын бияка фиксировать турганчы, ошо онлайн баалардын бияктан карап, кайсы жерде кандай баа экенин билип отурсаң болот да бияктанчы. Бул болсо жана немесин былтыркы жолдор 22-жылы салынган жолдор болсо мына приоритеттин бассаң тияктан ошол деме кайсы жерде жол салынды? Немеси канча километр жол салынды? Ким салды деп ошо бияктан баардын маалыматын баардын чыгып турат бул жолдочу. Жол салынды, бүттү, бүткөн жок деп. Профсоюзуна көрдүңүз бул кызыл болуп турабы, бүтө элек да. Бул важданын турат да. Тек жашылдар болсо бүткөн да. Дозволдор болсо мына биякта да. Дозволдорду болсо любой басаңыз, басаң. Мына көрдүңүз бул кайсы компания каяка алган? Коллекциясын баардын турат да. Кайсы компания каяка алган депчи. Буюрса биз ошолор менен карап алып булардын отчётторун прослеживать этебиз. Булар болсо азыр 3 айдын ичинде отчётун бербесе биз буларга штраф салып ошо менен азыр тиги элдин баардын жөн эле мурун болсо тиги бул баасы арзан эле да 100 сом 300 сом да каалагандар эле каалаганда количествону алып койчу да жата берчи да анан искусственный дефицит создавай деп турган ошо менен баасын чыгарып сатчы да азыр болсо жана 3 айдан кийин биз болсо буларды колдонбосоң текшерип штраф салып атабыз ошол себептен болсо бияктан канча миллиондон ашык акча штраф салдык салгандан кийин уже элдин баардын түшүнүштү бул жөн эле алып жатсак болбойт экен деп керек болгонун алат деп ошон үчүн биз дефицит жок болуп калды да бул болсо жанагы көпүрөлөр да мына көпүрөнүн состояниясы менен чыгат да баардынчы сүрөтү менен кайсы жерде кандай көпүрө деп жана маселе бар деп болуп атпайбы бияктан ошол көпүрө болсо кайсы жылы салынган мунун болсо осевой нагрузкасы канча канча неме менен өтүш керек качан салынган акыбалы кандай деп бүт баары тең мына көпүрөнүн баарын эмне чыгарып алганбыз да бияктан ушундай иштерди жүргүздүк качандан бери иштеп атат бул болсо биз качан киргиздик ишке боевой режимге мартта киргиздик анан августта экинчи версиясын запуск кылдык бул болсо баягы модернизирование болуп туруп уже эмне этип атабыз да биз элдин баарын таратып бергенбиз бияктан уже иштер иштеп атат азыр азыр эми доработканын үстүндө болуп атабыз да улам улам бул модернизирование деп атабыз да келечекте жана уюлдук тиркеме чыгарганга дагы ошол ыңгайлуу болмок да азыр муну эми элдин баары эле GovKG деп издеп кирбесе керек да мындай сиздер колдонуучулар азыр кандай мындай көзөмөлдөй аласыздарбы анализ кыла аласыздарбы азыр элдер кандай колдонуп атат дегенчи статистика азыркы статистикасы пока бекиле элек бирок күнүнө бир 200-300 киши катталып атат да керек болсо айтып атып информация ала алышат жана жол белгилерин болчу ошо сатып алчубуз тигинди анан ошо келип мына бияктан эмил мусабаевич таштаналиев деген ошо пицтин директору ошого тапшырма берип бияктан болсо өзүбүздүн базабыз болгондон кийин анан эмне себептен ошо биз жана жеке компаниялардай ушунда неме кире албайбызбы талан өзүбүз чыгаралык деп ушундай тапшырма берген буюрса ошонубузда ошо тапшырма баардыгы ишке ашып ушундай эме чыгара баштадык дорожный знактардычы жол белгилерин ошо болсо анан бизде болсо ошол станокторду оборудованияларын алып келип туруп ошол күндө 200 даанадан чыгарып турганга ошо мүмкүнчүлүгү жетип азыр болсо өзүбүздүн ошо дорожный знактар жана эски болуп турган пленкалар түшүп калгандарды ошолорду алмаштырып атабыз андан сырткары дагы жанагы өзүбүз светопрожектилер иштебей калгандарды ошондой эле жана бизде группа реализации инвест проектов деген бар ошол жанагы бияктан болсо жана башка инвест чайный робот дегендер бар башкалар ошол ошолорго да айтып атабыз ошо бизден алла депчи алар да ошо биздин көрүп алып алардын да камсыздап берип атабыз да албетте азыр ошол булаасы батир жүрүп атат айлоодо иштеп атабыз кышында да чаы эмнеге кышында да иштеткиле да силер бияктан эмнеге себептен заказ түшүп атса мен ойлогом потребл 10 000 чыгат анан кереги жок болду деп күчүп атат наоборот ошон үчүн ачканбыз да бияктанчы жол белгилерин баардын азыр болсо идея бул кишиники идея болчу да өзү задание берди мындай мындай кылгыла деп производствону түшөт экен анан кудай жалга иштеп кетти жакшы 10 000 чыгарды мурда каяктан алчу элем сиздер бул биз болсо ошол немеден жанагы тендер кылып туруп анан ушундай башка ошо жеке иш компанияларын алчубуз да негизи кыргызстанда бар беле андай ишканалар кыргызстанда бар беле ушундай нерселерди жасаган же биринчи жолу ачылат жок кыргызстанда болчу негизичи болгону менен тияктан немесин айтпай айтпайм ошо сапаты болсо жанагындай тиги өзүңүздөр көрүп атпайсыңар баратканда жарымдан сыйылып калгандар ошондой жана светопрожектилер жок болуп калып ушундай өчүп калгандардычы анан ошол себептен болсо мен бияктан ошо тиги тапшырма бергем эмил мусабаевичтергечи бул ошо дорожный знак өзүнүн функциясын аткарыш керек функциясы болгондо кандай бул ошо коопсуздукту элдер келатканда көрүш керек да ошол знактарды көрүп ошол кандай немеде болуш керек деп ошонун баарын тең жасаганбыз мына буюрса ошо сапатына аябай көңүл буруп атабыз бияктан ошо американский пленка деп алып атабыз азыр болсо тиги немесин карап баардык жердин баарын тең карап атабыз да ар бир нерсени алгандан кийин бияктан жөн эле көз коймочулук эмес именно ошол көпкө чейин узак мөөнөткө чейин иштеп берсин деп ушундай кылып атабыз да жол белгилерине аябай уже биздин мамлекетибиз ушундай муктаж болуп атыптыр да минтранс эми өзүбүз аябай чоң госведомство болгондон кийин
Бизде ошо баарды мына человеческий ресурстун баары тең бар. Базаларыбыз бар мында материалдык. Адистерибиз бар. А эмне себептен өзү чыгара албайбыз депчи? Турабы? Ошон үчүн чыгарыш керек деп турле мына тапшырма берди керек мына тиги ошо Эмил Таштаналиев Мусабаевич болсо алып туруп чыгарды. Ana buna boğular da olsa kakras yana ne miydi? Diye. Parapet. Parapetler de turat koca. Yolun boyuna git paratkan da, aeroportun yolunda turatkan ne miydi turat. Tünelge gir paratkan da uçlar turat denizle. Şimdi uçlar da giriz otağız da. Ana uçul jana ne miydi? Özünüz tarafı şu bayağı atsa gerek. Biz jana iki oblaşka ne miydi aldık? Jana ABR programmasından bu şol jana darujna bizapasnaz deyip jana buferini deyip şimdi boçkalarda koyup. Boçkalarda koyup, maşinleri olsa tayalam kateye, jaganda olup kateye barıp süzgün de öteki imina parapetke betonun izeliğe tiybe jana ошо бочкага тиет да бочканын ичинде кум бар. Ошондойлорду болсо салганбыз бир жактан ошо 100дөй 100 данасын салганбыз ошо эмнеге Бишкек шаарына анан көлгө депчи. Анан мен ошо жактан болсо мына Эмил Мусабаевичке ошо тапшырма берген. Ошо бочкалардын баарын тең эле биз өзүбүз эле жана дордойдон болобу же кандай ошо же бочкасын чыгарганга пластмассасын чыгаргангабы же кандай же дордойдон ошо жактан жана аяктан 600-700-900 сом турат экен. Ошону алып турле могу эмесин чаптагыла депчи. Свет отражательни чаптагыла депчи. Буйрса бул ошо жазында жаз менен ошонун баардын иштин баардын актарабыз да эле. Бул жерде демек жумуш оруну дагы түзүлүптү да? Жаңы жумуш оруну же ошол министрликтер тарапынан. Жумуш ошол жана неме да биздики жумуш оруна түзүлдү. Кээ бир жерлерде болсо мындай эки жакка ооштурдук да өзүнчө. Толук камдаз. Канча киши иштеп атат азыр бул цехте? Канча? 11 киши иштеп атат. 11 киши. Бияк болсо ошол жана немесин могу немесин чаптайт наклейкасын остатоктарды чыгарып атат жок силер немесин сапатын алып туруп жакшы бөлбөгөндөй кылдыңар да негизи баары тең так качественно толук канча убакытка чейин мындай 7-ден 10 жылга чейин деп атасаңар заводко гарантия 10 жыл негизи бул цехке дайыма ушундай суроо талап болуп турабы же канча убакыттан кийин Ошол да тиги немеси тияктан азыр бизде Кыргызстаныбызда көп го негизичи тиги канчадан бери каралбай калып негизи эле жүрдү эле азыр болсо ошол мен ошол немелердин ар бир областтын жетекчилердин баарына тең тапшырма берип атам кандай знактын баарын тең карап чыккыла жаңырткыла депчи ушинтип топбай өзүнүн функциясы менен жакшылап иштегенде болсун депчи аэропорт пункттерден анан буюрса ошол айтпайм мына тиги өзүлөр деле кышында эми баягы жайында иштедик кышында уже жумуш жок болот болуш керек десе мына жумуштун баары тең кайра күчөп аткан турбайбы кышында заказым баары тең көп болот да негизи эле жол белгилеринен башка дагы нерселерди чыгарса болобу биякта азыр жана немени тапшырма бергем тиги дорожный разметкалар болот беле жана немеси ошо дорожный разметкалардын баарын тең ушу изилдеп чыгып биздики ушунча база болуп аткандан кийин давай карап чыккыла деп ошондой эле тияктан болсо жана неме да тиги жана тоо таштар дагы түшүп атпайбы ошол боюнча сеткаларды ороп чыккыла карап чыккыла деп берген болчу ошол боюнча азыр на стадии разработки уже карап атышат да негизичи кандай ошол экономический выгодно болобу кандай болот деп ошонусун баары тең карап атышат негизи эле эми жол салган салдык да ошо полноценно чтоб она функционировала тиги жолдун немесин каптан немесин жана камнепаттар болуп атат ошондой немесин баары тең карап атышат да анан ошо дорожный знактарды жана дорожный разметкалар болот жана жолдорду разделительный полосалар болот ошолор боюнча азыр карап караштырып атат ал ошол боюнча да өзүбүз чара алып атабыз да биздин жарандарыбыз жана европага кетип атат да иштегенчи анан аякка барып алып жумуш издепчи аякка барып алып анан 3-4 ай окуп анан 3-4 ай жашап аяктанчы анын баары тең каражат да негизичи ошол жака барып жумушка орношкон эле азыр 3-4 000 доллар болуп калат экен негизичи аякка барып жетиргенгече ошон үчүн мен бул Эмил Мусабаевичке тапшырма бергем ошол жанагы ошол прибалтика неметикин немени европанын франшизасын алла биз бияктан окуталык биз бияктан ошо немесин заключениясын жазып берелик тияка барганда сразу орношуп кетсин депчи силердин лекторлор келсин деп ошондой деп мына буюрса ошонубуз болсо ишке ашып бияктан ошо айткан боюнча ошо бияктан учебный зал алып аяктан болсо ошо жана немелерди атпайбы тиги видеонусун коюп коюп аяктан лекторлор болсо ошо немесин окуп келген билип келгендерди окутуп алып 215 бала окуп чыгыптыр аларга болсо ошо заключениясын берсе тияка барганда эле дароо эле тиги немесин правасын берет э эме заключение бересиз сертификат сыяктуу да алар сразу барып жумушка орношот 210-ден 85 киши уже иштеп атат рахматын айтышып атат министрге аябай аларга бир $4000 экономия болду 4000 доллар экономия болуп калат да негизичи анан ошондой эле тиги немеге Эмил Мусабаевичке тапшырма берип атам жана биздин жарандарыбыз америкага кетип атпайбы трак айдагандаргачы эми ошолордун да франшизасын алып туруп алардын да ошо на базе ошону үйрөтө элек депчи анан ошо тиги азыр болсо биздикин как раз мен эртең бүгүн аппаратный болмок эле ошондо тапшырма берейин деп атып элем биякачы именно могу немелерди окуткула депчи могу механизаторлорду
жана бу грейдер айдаганды, погрузчик айдаганды, экскаватор айдаганды, давайте ошону осу базасында түйүштүрүлө. Сиздер болсо. Ошону осу давай күчтөткүлү да. Бияктан жаш балдар болобу, аларды үйрөтүп, кандай немесин кылып, полигон кыласыңарбы, бизде немеси бар бар да. Ушактан үйрөтүп, биз ошол өзүбүздүн кадрларыбызды дайындай баштадык да. Азыр болсо мына тиги буйса айлык акыларын болсо ошо көбөйтүп берип атабыз деңиздерчи, ушу иштегендердикин. Азыр Кыргызстаныбызда бизде эмне болуп атпайт? Иштетилип сейле же грейдериш жок, же погрузчик жок, же экскаваторчик жок деңиздерчи. Ошолордо болсо адистер жетишсиз болуп атат да. Ошол себептен мына бияка да мен тапшырма бергем, ушул базанын негизинде да көбөйткүлө депчи, окуталык депчи. Канчасын да бир учактан бир 100 бала окутсак деле 20 бизге иштесе эле бир пайда болот да. 80 деле кайта үйрөнүп калса эле башка жерге барса эле бул эми мындай да жалпы кызганыч менен карабашыбыз керек да. Жалпы эле Минтранска иштет депчи. Бу ар бир ошо Кыргызстан мамлекети менен ар бир ишканасында иштесе биздин мамлекетибизге түшүп атат да, пайдасы түшүп турабы. Ошондой көз караш менен карагыла деп мен айттым да, кызганыч болбосун депчи. Азыр могу цех мындай өзүнүн жанын өзү багып атабы же каражат бөлүп атасыздарбы? Прибылга чыгып атат да. Бюджеттен бир тыйын да алган жокмуз. Өзүбүздүн прибылдан алдык. Азыр Кудайга шүгүр, мына закат аябай көбөйдү. Кышында да иштеп атабыз. Рабочийлердин баарын эме постоянный зарплата эме эмес. Издельный оплата өтүп алган. Азыр мурун 44 миң алды, азыр 90 миңге чейин алды. Эртең мененки 6:00 келип, кечки 9:00 чейин иштешет. Өздөрү кызыктар болот. Ар бир чыгарган эмеден акча алышат да. Жетиштүүбү кызматкерлер? Жетиштүү. Анан эми саначы. Буларга акча жагынан эле тиги акча табабыз эле деп аракет кылып эле буларга да шарт түшпөшүбүз керек. Ар бир эмебизди тиги кызматкерибиздин булардын жылуугун карагыла. Ошондой шарттын баарын түшүп берип, ооруп калбагандай болсун да. Жылуу эмелердин баарын алып бердим. Ботинкалардын, спец одежда, сүт эмелердин баарын питанияны уюштуруп койгон. Ошолордун тамагын берип. Эмелерге порчуна берген, питания болгон деп. Питания уюштуруп койдум. Бул балдарыбыз иштеп аткандан кийин, булар сапатына жакшы көңүл буруп аткандан кийин, ошондой жана бөлүктөр да болбосун, целине отурсун негизи эле. Бул качандан бери иштеп атат сар? Мынакей. Министр келип 31-мартта ачылуу болгон. Анан апрелде кызыл бирөө ойлоп тапты да, бир ушул жерде иштеген балачы. Ойлоп. Ооба, көрүп атам ошону. Элементсиз лентасы. Жана берди. Буга премия берөбүз атына 10 миң. Анан ал эконом кылып келип, мурун түз турчу да, баягы искерген. Анан ал кыйшайып кетип атат. Атко чыкпай атат да. Буга премия берди. Чүнтөп кызыктырып атат да материал. Неме да? Эң негизгиси эле баштап кетишибиз керек да, любой нерсеничи. Биз болсо бул немеден айтпайбы, бирдемени айтсак эле болбойт, болбойт деп баардык аркасынан саячу эле тиги текшерип атып эле болтуруп атабыз көп эле нерсеничи. Анан буюрса мына өзүнөн өзү эле мына боболарды мен көргөн эмесмин, аз көрүп атам да тоже. Мындай карабайсыз тиги өздөрү иштеп аткандан кийин акылдарын иштетип анан ошо шарттардын өзүлөрүнүн ыңгайлуу жактан карап атат да. Конкуренция болуш үчүнчү сиздерде мындай шарт башкалардын менен бирдей эле же арзан болгон үчүн көбүрөөк болуп атат. Арзан, аябай арзан да. Кандай болсо да жана 7-10 жылга деп биз бердикпи, ошону кандай болсо да ошону выдерживать этүүбүз керек да дегенчи. Анан тигинисин арзаныраак коюп, бунусун арзаныраак коюп, жерин эконом кылабыз деген андайдан алыс болушубуз керек да дегенчи. Былтыр 4000-5000 болчу кызмат. Частка чыгарчу да, мамлекеттик мекеме жок болчу. Биз чыгардык, сразу 2900-3000 түшүрдүк. Өрүмө түштү да, айла жок. Ошондо 20000 кызмат чыгардык. Бул кишинин идеяси менен 20 миллион бир жыл эмес 6 айда 20 миллион таптым деп койдук болотту. Бул японский оборудование. Бул жана чоң аябай чоң биягы 4 метр бийиктиги 2-3 метр чоң панелдик знактар бар го, ошону чыгарабыз. Жана поворот сюда, поворот сюда дегендер бар эмеспи? Бул пленкага салып өзү эметти. Бул иштеби эле азыр? Жок, азыр ага неме жок да, заявка түшө элек да азырчы. Бирок аябай иштедим, 4 күн иштедим. Азыр болсо ошол жана төө ашып барып атканда эки жакка повороттору көрсөтүп аткан ошол знактардын ушул немеси чыгарат да дейбиз. ПИЦ деген неме бул Минтранстын бир өзүнчө эле бир неме болуп калыптыр да, каралбай калыптыр да, жөн эле аркасынан эле жөн самсалап жүргөндөй болду. Мына азыр буюрса жаныбызды токчук. Анан ушул жакта болсо мына күчтөптүр буюрса мына айтпайм дароо знак чыгара баштадык. Азыр мына бияка өтсөк лабораторный эмеси чыгып атат да тиги. Бул болсо жана мен жогоруда айтып кеттим го, тияктанчы тиги биздин ошо лабораториябызда болсо ошо аккредитация кылып туруп ошо мамлекеттик деңгээлде өзүбүз эле чыгаралык депчи. Мына көрдүңүз бияктан ошо шагылдын немесин фракцияларын аныктап чыгышат. Биякта болсо немесинин качествосунда кандай немелер бар экен тиги топурагы канча, вязкость немеси башка инертный материалдардын составында эмнелер бар экен деп ошонун баарын ушул жактан карап анализдерин чыгарышат. Ошол немеге талапка жооп берет, ушуну иштесе болот депчи. Ошондой эле бияктан болсо неменки бар тиги ар кандай тиги порошоктукун да ушул жактан чыгарышат.
ar kanday nemesin subgrade subbase de materialdan bar antin ушул жерден карап чыгышат да. Анын бутонго пресс жакында келди. Испытаниялар жасаганга аракет кылып анын областьга бетонду киргизелди. Азыр жана неме да бизде Канский СМЗ бар. Анан бул кеминде да бир чоң неме бетонду неме СМЗ ташылып атат да. Бүрсөм ушу келечекте да биз ушуну пландап атабыз, бүрсөм бетонду дороги салгангачы. Анан да качествосун бар. Бизде болсо мына бетонду железобетонду жасаганга жана андай парапет, латок жасаганга биз уже заводторду алдык дегенде жана мосттор жасап аткан сөзгө. 16 жана миксер алдык аларды жана демеле бетонду мешалкалар мантын. Бүрсөм эмнеги жылы ошо биз өзүбүз жана көпүрлөрдү мантын өзү салганга. Азыр ушу көпүрлөрдү өзү салып атабыз. Мына кечээ мен Папанда жүрүп башкатын бир көпүрөнү ачып келдик. Аяктан көпүрөнү өзү салдык. Жана жолдон салынып аткан асфальттан алып келип асфальт болсо ошо 120 градустан өдө салыш керек да дегенчи. Ошо жолго салып аткандачы ошондо 120 градустан ошондой талапка жооп бериш керек да. 100-110 120 тегеге чейин салыш керек да дегенчи. Ошондон алып келгенден кийин эле бияктан алып келишет да, бияктан немесине коюшат, бул ошо качествосун текшерет да, канча градус менен келди депчи. Бул лабораториядан чыккан, а бул уже жеринен алып келген төшөлүп. Бул болсо жана биринчи алып барып салып аткан төшөлүп аткан асфальт немесин ошо пресстеп туруп текшерип атышат, кандай качествосу кандай болот экен деп. А бул болсо уже салынып бүткөн асфальттыкын ошо жактан керин алышат да, алып чыгып кайра текшеришет. Бул микс дизайн деп коет, ошо жактан болсо составтарынан да, анан бул жактан болсо ар бир бейстики, саб бейс деген материалдар бар да, ошонун өзүнүн нормасы бар да. 0'dan 40'a çeyin, 0'dan 80'e çeyin, 0'dan 100'e çeyin deyip çeyin. Anan bir yaktan uplatinyesi, bu da napalmitliler olup da, o cilde çeyin. Napalmitliler şu arasında, demesi, jel, nemeler kalıp kalan yok bu deyip, şun bağıttan tekşer edin. Anan bunun olsa bir özünce normalar borç gerek mi? Suğa salıp koşat da, vanna salıp koşat. Anan ilk saat asfalt, o sonun içinde su içine hança girer, o sonunda porun tekşer edin asfalt. Hoşun duydu. Jel, töşürgün asfalt. Azırka sizler salıp atkan asfaltlar kança yılga çeyin dey? Аякта болсо бөлүнөт да деген немеден капитальный строительство деп коет. Капитальный строительстволор болсо ошо 20-30 жылга чейин деп жана чыгып атпайбыз негизи 20 жылга чейин депчи. Анан средний ремонт бар да. Средний ремонт болсо канча 5-10 жылга деп берилип атабы деген э? Кандай деп атат? 10 жылга чейин деп атабы? 5 жылга чейин э? Ошондой немелер бар да, нормалар бар. Ошонун үстүнө талабына жооп бериш үчүн биздин лабораториясынын мартын аккредитациянын өтүп атат. Азыр ошол стадияда болот. Жакында по-моему өтүп калатбыз керек э? Жаңы жылга чейин заявка берип коебуз. МЛС-те коюлду, МИЖ лабораториясынын чечени. 5 лаборатория текшерип атат азыр биздичи. Текшерүү баштады текшерип. Буюрса мен жана айтып кетпедимби? Тиги мурун болсо биз асфальттын баарын салгандан кийин Гостройго берчү элек. Гостройдо болсо бизден башка жумуштарды да мүмкүн да толтура. Ал себептен муну асфальт алып алганда нормасына киргизген пока очередин киргизген мунчалыкты бир буну текшериш үчүн бир өзүн 14-15 күн кетип калышы мүмкүн да. А биз болсо ал лабораторияда өзүбүздүкүн чыгарып алгандан кийин эле анан бияктан выездной лабораторияны да алган табыз болсо же бизде ошолорду чалып эле барып тамистак эле барып текшерили сразу анализдерди чыгарып турабыз да. Өзүбүз ушу сапатына булар болсо ошо головой будет отвечать да. Бул канча аралыкта бир алынат мисалы могул нерсе? Бул канча? Жок жок. Жок жок ара. Эмнеси салды да? Канча километр? 100 метр. А метрден кийин бе? 150 метрден бирден түшкөн схема менен алынат. Жолдордун сапаты боюнча негизи буга чейин деле көп болгонго ба? Салынгандан кийин бир аздан кийин эле кайра эмнеден болгон алар? Текшерилбегенденби же? Битум начар битум кирип калган сапаттар жанагындай эле ушундай тиги муздак алып келип жана 110-120 градус отпаймынбы? Ошолорунан кичине возможно неме деп коюшу мүмкүн тиги муздап калса ушундай өчүп калат негизи эле. Азыр деле болобу ушундайлор? Азыр андайларга жол бербейт ам негизи элечи. Ошонун баардын өзүм мындай салган асфальттын баардын карап аяктан ошол айтпайм сразу эле кичинекей эле нарушение болсо сразу жумуштан алып кетирип атабыз алансын ошонусун кайра ошолорго жооп атат кайра ошолордун эсебин өзүлөрдүн эсебинен салдырып атабыз ушундай болупчу эми баягы неме да бияктан болсо кээ бир жерлеринде эме болот да ушундай эле процесс эксплуатация өзүнүн жумуштун негизи ушундай да негизи баары болушу мүмкүн кээ бир жерге баратканда возможно ушул жерден неме эми ал жерден астынан пучинасы чыгып калышы мүмкүн это ни от каких этих не зависит да в общем от тех или иных работников да. Возможно, это природное явление. Что же делать с паром, анализ для паром, чаро таса. А мы Бишкек Карабалта жол не мисал ватат? Бишкек Карабалта жол босо Чайн Рейлвей деген компания сал ватат, аяктан. Ал болсо ошол салганда жол боюнча мен сиздин сурооңузду түшүнүп атам аяктан азыр немеден эмнеге кайра салат деп. Бул болсо уже бүттүк деп берген, биздики болсо барып туруп жана дефектный период деп. Дефектный периодтон ушундай мүчүлүштөр чыкты. Азыр болсо за счет тех подрядчиков кайра салып атат да ошол жолчу. Биз болсо ошо кабыл алган жокпуз мына боолордун баарын устранять эткиле деп. Ошондой талаптын баарын койдук. Ошо менен азыр тияка кайра салып атышат да.